Туугандар, тамашага. Ушул канча күндүк болду? Канча күндүк болду ушул? Бир апта. Кулактары узун узун болуп тур, шалпай мына жалбырак болуп, кулагы. Саат болду деп тосуп. 2 саат болду деп. Ай, Өттү. Баягы эртең менен туулду эле аз тартабыз деппи? Тура. Ал мына 3 күн болду ана ушу. Красавчик козу болуп тур да, буттарын кара, жоон жоон. Тике. А эгиз укпай эми, ошондо калат эле. Келчи, мына дагы красавчик болуп тур, а? Буттары тике тике болуп, туяктарычы. Кулактары шалпайып. Ушуга. Нормально экен кулагы. Оозунда. Ушуда ошо кулактары жакшы жашаптыр кулагын. Кулак кичине да ана. Ооба, наркы сары жакшы эме болуп тур. Ана беко баарын каткан. Кайсы, мына албы? Ана кичине эки кара. Мындай да. Карачы. О, кара, буттары жоон жоон жакшы. А, мына коз жакты. Сары. Кара турушун. 500 доллар. 500 доллар берип занят кылып коем. Занят кылып коеюнбу ушуну? Аямыкш. Мынаны дейм. Канча берип занят кылып коеюн ушуну, азыр сразу айт. Канча бересиз? Сразу акчасын беремин. Мен сүйлөшөлүбү? Ха. Сом менен. Сом менен эле сүйлөшүп, мына ушул жакты ма, ушуну сразу занят кылып коеюн, бирок эме көбүрөөк эмизишиң керек да муну. Тезирээк чоңойтуп. Вариант бар. Занят кылып, Жем алып келип беремби? Жок. Койго. Же кою менен алып кетишим керек экен дагы. Багып туруп, кийин чоңойгондо Кийин кайра. коюн алып келип беришим керек экен. Алган элем, негизи козуну жакшы тубат экен кой. Үчтө кояк келди. Мына да жакшы экен, а кулактары чоң чоң болуп, мына. Битташы. Берки чекеде. Тура. Биттаси да бир бала болду, биттаси калды, жакшы койду, алып калды. Былтыр козу эркек тууган, жакшы тууган. Мына. Алып кочо кой эле, ичи тазаланып калды да кой. Мына бул экинчи козусу. Койдун. Квадрат болот. Мына бул жалбайын кочкой болот. Ой, жок. Ысык көрдүңбү? Салаңдап турат.